4 жыл же 3 жыл мурун ата энем алып беришкен ошо машинаны. Кыйын эле болду, кыйын эле болот экен мүмкүнчүлүгү чектелгендерге. Анда троллейбустарда, автобустарда пандус дегендер жок болчу такыр. Коляска трансформер деп коет, дөңгөлөктүн баары чыгат деп. Ар бирин бөлүп, мындай кылып дөңгөлөктөрүн артка коебуз. Артка коюп туруп. Биринчи класстан баштап болду. Жүнүндөн операция болгон, төрт жолу болгон, ошонун экинчисинен баспай калдым. 17 жашыман баштагам. Ошондо автошколага барганбыз. Автошколада кыйын да эме окушчу, ал жакта атайын автошкола жок бизде. Маршруткага такыр алышпайт, отурушпайт, такыр эле мүмкүнчүлүк жок да. Ал жакта аябай эле кыйын болуп калат. Педальдарыбыз атайын жасалган, бизде мындайлар чыкпайт, Россияда чыгат. Ошо биз бир российский бала, Россияда бир бала жасаптыр, анан ошону көрүп эле жасаганбыз. А так ар кандай болот булардын колдорго, бул жагына рулдун астында болот. Ооба, бир эме, бир эле колумда газ тормоз, эки колум тең бош эмес. Телефон чалса ала албайм дегендей, занят, недоступен. Ооба, сразу эле автомат үйрөтүштү. Ошол бир 2 жылдай апам менен жүрдүм машинада, кой бербей, ошо көрсөтүп эмелерди бүт жакка дагы апашка менен бардым. Ошо өзүм эмне иш кылам? Өзүм СММ, пиар, ошо СММ. Сүйлөшкөн кызым жок, бош. Кыздар жазгыла да кой.